жана мугалимдери, сиздерди 9-май улуу ата мекендик согуштун 76 жыл мааракеси менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кандуу согуш. Тыптынч жаткан элиме душман келип кол салды, бейпил жаткан жеримде кандуу согуш башталды. Узатышты ыйлап сыздап энелер өз уулдарын көз жаш менен өлүмгө. Курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан, жоокер жүрөк жоокерлердин жарааттарын таңышкан. Танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Кош Ала-Тоо, уулуң кетти майданга, дүйнөнүн жүзүн өрт алып, кара жалын каптады, кыяндай жүрөт шаркырап кызыл канды акканы. Ушундай апат күндөрдө уяттан уят эмеспи уулуңдун үйдө жатканы? Айланам коркок болбо деп айтканын эстейм эненин, айчап суудай толкуган артымда калкым турганда айгышкан жолун жеңемин. Кулчалар оттоп семирген, кулпунган гүлү төрүмдүн, айчап суудай толкуган арманы болом көркүңдүн, ардагы болгон көркүңдүн арманын айтып.